Баштады, чыгарып ала берчи. Жаман катып турбайбы, эми айтып койчу каты деп. Ай, саатындыкы укмуш чыгат го, катар катар менен. Башта. Кандай киргизчиден болуп турат, э? Күчтүү экен. Менби? Булар деле өздөрү шайырып тур эми каты. Сенин нерстериң уже үзүлгөн да. Жана үзүлүп калды бул. Ай, энеңди урайрай. Аны кимге ырстелде үйрөтүп атып, үзүлүп калды сеники. Мен муну киргизе албай чыдамбы? Мен мойнум турушуп калды, карап. Давай, сааты биз сага. А, токтоду. Урайын десе. Шабай жатып карабайсың, кирбей аткан. О, молодец. О, саат абайла. Ушул жерден жаманда майда тамырлар кетет да ушундан. Токтой калды го вообще эле. Калтыра тамырлары үзүлүп атат. Катып калдың сен деле. Үйгө барганча таза. Мен өз шариктен өзүм да көрүп атам. Өзүң да карабай, тиги тешикти кара де. О, молодец. Башым ый, чекем ооруп түштү. Молодец. Жок, могу ооз жагын алып келип туруп токтотуп алат экенсиң да биринчи. Антип оңой менен кирбейт экен. Каяка барасың калшылда? Кояс тигин түшүрүп аласың, сааты. Таң оздурбайын десе. Катып катып чыгып кетпесин. Эй, энең жөн. Каяка баратат жанталашып? Эй, эй! Туй, өлбөдү. Азыр вообще. Могул дагы эмне болду? Башын айлантып. О, Муку каяктан билсең табасың. Муну аябай айлантып берсең токтой калат экен да. Көрдүңбү? Жайдан эмес керек экен. Аябай айлантып. Ичиндегине кара, сыртында аны карабай. И, могу кирип кетпейби бияка келип? Молодец. О, сааты. Эми дагы майда тамырларың үзсү. Эме болду да. Чапталды. О, кетти, кетти, кетти. 3 мүнөт болду, саат. 3 мүнөт болдубу? Ооба. 5 мүнөттө киргизем. А, 5 мүнөт жок, 5 мүнөттө үчөөнү, экөөнү киргизсем. 1,5 минутада. 1,5 минутада киргизишиң керек. Могуну 1,5 минутада киргизишиң керекпи? Эйлен да койсун. О, кетти, кетти. Всё. Акырын, акырын, акырын. Давай, давай. Таң оздурайын жана Рыскелдиникине болгон турат, э? Ооба, алып келет. Шимшеген. Нервтер. Десе. Кирет, кирет бирок. Керек болсо, ол нервтер сага сата. Кичине, кичине. Бир нервиңди үзүп кой. Жок, бул аз килейген чоң тамыр түзгөн турат. Башты кармап эле кеткен турам азыр. Ой. Базар жок. Кандай болду? Жакшы. 3 мүнөт 30 секунд. О, Биринчи эсептесек болмок экен, э, ким канча киргизди.